Кызык иш көрдүм, айланып кетпей башымда, ошо минтип гана турган куш көрдүм. Кагылайын, курдашым, качандан берки сырдашым, ушундай гана түшкө туш келдим. Куш менен кошо ошондо кубандырган кут көрдүм, куюлуп турган төбөмө куш менен кутту жуп көрдүм. Ушул эмне болчу, бул туш эмне жоручу? Ай менен күндүн алыпмын, кучактап жатып калыпмын, кумарга бекем каныпмын, кучактап аны жатканда. Азыркысын мен дагы ай менен күндөй жарыкмын, андай жолго салыпмын. Айланайын, курдашым, абалтан берик сырдашым, ар качандан бир качан акылың мага тааныттың. Бул түшүмдү жоручу, түшүм кандай болчу деп, ошентип бугунда Акдермет айтып турганда, андай кебин курганда, Гүлайым анда кеп айтат, күлүп жайнап бек айтат: «Ошол кезде береги азыркы көргөн түшүңүз, айланайын эжеке, оңолгон экен ишиңиз. Алдыңа келген турбайбы аңсап жүргөн кишиңиз? Андан көрүң, эжеке, ал кишини бугунда алдына чыгып күтүңүз. Жорткондо жулуп болуптур, жолборсуң жолго конуптур. Мына ошентип түшүңдү курдашың айым жоруптур. Азыркысын береги ак жазган бизге бергени, аңсап жүргөн Сейтегиң алдыңа эми келгени, ай менен күндүн алганың, кучактап жатып калганың, кумарга бекем канганың, ал Сейтектин келгени, ак жазган минтип бергени», деп, ошентип бугунда оңго жоруйм түшүңдү, оңдосун Кудай ишиңди, тосуп алгын эмесе күтүп жүргөн кишиңди, деп, ушинтип бугунда мунун айтып аңгыча, ошо бата тартып жүздөргө, эми жүзүн буруп алгыча, ушул кезде аңгыча 80 кел, 80 кыз ошонун ичи чуулашып, ойбой салып дуулашып, азыркы эжеңе кирип келди чубашып, эңсеген келди деп, этегиң берди деп. Мына ошондо барысы ошо жорголуу кеп курашып, жомоктоп айтып, чубатып, мынтип айтып калыптыр, мындай кебин салыптыр: «Анда эмесе гана деп көрөлүчү», деп айтып, ана ошого акылды бөлөлүчү деп айтып, анык баасын батырдын береличи деп айтып, ошондо гана токтоп калды эми келе жаткан Сейтеке. Ошондо алыстан гана көзүн салды эми, ана ошондон Сейтек азамат жыйыптыр. Азыркысын бугунда ак береметтин алдына бастырып келип туруптур, кырандар жанында. Ушул кезде Сейтектин Акбермет болуп жадында. Шашып жүр калганда, шаштыра кирип барганда, ушул кезде бириги асманга жеткен бойлору, адамдан жаман ойлору, алыптерлердин баарысы абакеңди көргөндө айраң таң азыр болгону, абаңдын түрүн көрдүмү, анык көңүл билдими, жин турган дөөлөрү эсине эми келдими, мас болгондор сулугуп, мына ошондо бириги жаткан жандар улугуп, акылына келиптир. Азыркысын абаңдын айбатына чөгүптүр. Азыр эл түрлөнгөн, ажудар түрдөнгөн, абаңдын түрүн көрүптүр. Абакең Сейтек кулан сурду мингенде, эми куптап жолго киргенде, ак улбукту кийгенде, антип жолго жүргөндө, Манастан калган боз күйсө, боз күйсө белге чалганда, болбой жөнөп калганда, аны ошонун айбатын көрбөгөндөр арманда. Кабылан Манас өзүндөй, карарган кара көзүндөй, азыркысын бериги алдындагы алып чымынчалык сезилбей, антип жүрүп калганда, алдындагы дөөлөрү аң таң болуп калыптыр. Ага назар салыптыр. Азыр кыз абаңыз, абаңдын түрүн караңыз, капкара арбайып, асмандан бүтүн салыптыр. Ажидар жыланы артынан сойлоп алыптыр. Көзү куйрук көкбөрү, көк жөкөрү, мына ошондо бириги кыран Манас колдошу, кыранын жылбырсу баары коштоп алыптыр. Баатыр Сейт Кабылан бастырып жолго салыптыр. Ана ошону көргөндөр азыр айраң таң гана болуп калыптыр. Ошол кезде бириги үйдөй чөкмөр алгандар, үлпөңдөгөн балбандар, чоюн баштын алгандар, чоксоңдогон балбандар, баштагы пейли жугулуп, суу болушуп оңолуп, аны ошентип куруптур. Азыркы Сейтектин жолун ачып туруптур, ачып жол жиберип, азыркы барыгы барысы амандык тиленип, кол кушуруп, бигилип, кушуматка жүгүнүп, жолун ача бергени жолборсуң Сейтек ошентип бери келгени. Ошондон ак бермет алдынан тосуп алганың аңгемелүү балгебин ал жерден гана айтып салганың, түшүмдө көрүп сиздерди, билбей кантип издерди, арманга жанды бүгүндө кошуп жүргөн биз кандай, акыры Сейтек келер деп, алдыңан чыгып моминтип тосуп жүргөн биз кандай, аны ошонун аңдабай жүрүп алган сиз кандай, аңгемеге ушундай кирип алган сиз кандай деп, ошентип турганда, мындай кебин курганда, ошол кезде бирден айныбаган кебинен ак жолтой туруп кеп айтат, ак бермет жеңи деп айтат. Анык сөзүн айтат, периден кыздар келет деп, бетинен эмен деп. Биз дагы мында келебиз, билер болсоң электеп, эч таппастан келебиз, этектер бугуз делектеп деп. Ошентип ошондо Акжолтой айтып калганы: азыркысын береги ак берметтин жанында жылбай жылган какылган камылга Гүлайымдын ошондо азыр көрүп калганы, азыр назар салганы, кушундан Жолтойдун кушу түшүп калганы. Ана ошентип бүгүндө азаматтар түшүптүр, перилердин кыздары бектеп эми күтүптүр. Мына ошондо береги ушул жерге конушуп, аралашып, момундай айрыкча кызык болушуп, ана ошондо береги селкинчегин салдырып, сергечек калдырып, билсең, мынтип бүгүндө бир кумарын кандырып, ушул кезде береги акылда жоктун олжушуп, ойлошуп, адам менен перилер аралаша ойношуп, ар нерсени болжушуп, ушул жерде жатыптыр, кумарга минтип батыптыр. Ошол кезде жанагы перилердин журтуна эми жетип барыптыр, чындап кумар салыптыр, кумардан минтип каныптыр. Ак Жолтой менен Эрсейтек, Ак Бермет менен Гүлайым антип гана жатып алыптыр, кумарга гана минтип каныптыр.